Кандайсыздар? Жаңы сайт старт алды. Email, пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар. Алты цифралык пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар. Telegram username. Анан бул жерге тийбейсиздер, анан бул жерди басасыздар. Андан кийин бул жерди басасыздар. Бул сайтка эч кандай бонус бербейт. Азыр 7 долларлык випти алабыз. Буну алыш үчүн депозит деген бөлүмгө кирип, ушул жерден копировать этип алабыз адрести. Ушул адреске акча которобуз. Бизге вип 1 ачылды, 7 долларлык. Эми задание аткарабыз. 7 доллар салып, күнүнө 1 доллар 30 цент иштесек болот экен. Анан withdraw деген жерге кирип, акчаны чыгарууга коебуз. Достор, бул жерден эми confirm ду басабыз. Бул жерге 1 доллар 30 цент деп жазып алдык. Бул жерге USDT TRC 20нын адресин, бул жерге алты цифралуу пароль, анан confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Эми акчаны көрүш үчүн, мына, достор, 10дон 58 мүнөт өткөндө 1 доллар 30 цент чыгарганбыз. 1 доллар 30 цент биздин балансыбызга келип түштү. Азыр балансыбызда 388 доллар. Бир обновить этебиз. Мына, 389 доллар болуп, 1 доллар 30 цент сайттан келип түштү. 114 сом болот экен. Келип түштү, сайт төлөдү. 10дон 58 мүнөт өткөндө которгом, бул жака 10дон 59 мүнөт өткөндө келип түштү. Эми виптер боюнча тааныштырып кетейин. Бул жерге кирип, виптер: вип 1 7 доллар, күнүнө 1 доллар 30 цент иштесек болот. Вип 2 57 доллар экен, күнүнө 13 доллар иштесек болот экен. Вип 3 157 доллар экен, күнүнө 37 доллар. Вип 4 557 доллар экен, күнүнө 137 доллар иштесек болот экен. Вип 5 1557 доллар, күнүнө 387 доллар иштесек болот. Калган виптер менен дагы таанышып чыксаңыздар болот. Мен 7 доллар салып, вип 1 сатып алып, 1 доллар 30 цент чыгарып алдым. Анан кийин дагы кошумча бул жерди бассаңыздар, артыңыздардагы адамдар 57 доллар салган сайын бул жерди айландырганга уруксат берет. Ошондо ошонун айланасындагы акчалардын бирөөсү түшүшү мүмкүн. Андан кийин кошумча дагы реферал чакырып иштесеңиздер болот. Бул жерден реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Үч уровень менен төлөп берет. Биринчи уровеньден 10%, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 2% акча түшүп турат. Сайт ушундай. Мен риск бар, достор, ошон үчүн мен эң кичинекей гана вип 1ди сатып алдым. Вип 1 7 доллар турат экен. 7 доллар салып, 1 доллар 30 цент дароо эле чыгарып алдым. 1 доллар 30 цент дароо эле чыгарып алдым. Сайт төлөдү, акчасы бир секундтун ичинде келип түштү. Риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштеңиздер. Эч кандай карыз алып, кредит алып акча салуунун кереги жок. Тынч болуңуздар.